Саламатсыздарбы, интернеттин кабарчылары тарабынан даярдалган акыркы жаңылыктар менен алдыңкы жарым саат ичинде таныша аласыздар. Түз эфирде мен Альбина Жолоева алгач күндүн негизги темаларынан кыскача. Ош шаарындагы жолдор жыртылып турганда кала мэри Айтмамат Кадырбаев кымбат баалууна сатып алууга камданды. Өзгөндүн Саламалик айылында чукул арада жаңы көпүрө куруу зарыл. Машина менен тигеде тартып өткөзүп калабыз. Ошто маңзат көйгөйүнө арналган жыйын болду. Адамдардын көпчүлүгү Бишкек анан Ош шаарында. Бүгүн Ош шаарынын мэри Айтмамат Кадырбаев 2 миллион сомдук кызматтык унаа сатып алары тууралуу тендер жарыялангандыгы социалдык тармакта кызуу талкууланды. Маалыматта мэр Митсубиси Паджеро үлгүсүндөгү кызматтык унаасы эскиргенине байланыштуу Ош шаардык кеңештин депутаттарынын уруксаты менен 2 миллион сомдук Toyota Land Cruiser Prado үлгүсүндөгү унаа сатып алары айтылган. Социалдык тармактарда айрымдары жетекчини унаа сатып алары туура кабыл алынса, кээ бирлери терс ойлорун жазышты. Мындан кийин Ош шаарынын мэри Айтмамат Кадырбаев ал автоунааны сатып алуудан баш тартканы кабарланды. Мэриянын маалымат кызматынан билдиришкендей, эми машинага кете турган акчага шаардын сырткы көрүнүшүн оңдоо, көрктөндүрүү жана жашылдандыруу иштери алып баруу, негизги көчөлөрдөгү көп кабаттуу үйлөрдүн сырткы көрүнүшүн жакшыртуу, түнкү жарыктандыруу иштерине жумшалат. Кече жааган катуу жаандан Өзгөндүн Кош Этер айылында көчкү жүрдү. Кырсык таңга жок катталып, бактыга жараша жабыркагандар болгон жок. Катталган кырсыктан кыян жүрүп, 9 үйдүн короосуна кирген. Анын кесепеттери бүгүн саат 15:00 чамасында жоюлду. Бул иштер Саламалик айыл өкмөтү жана тургундар тарабынан аткарылды. Ошондой эле аймактагы көмүр кендери менен иштешкен компанияларда техникалык жардам көрсөтүштү. Учурда жол ачылып, абал жөнгө салынган. Бизде бир погрузчик жөнөтүлдү, кээбиркилер экскаваторлор калган, так как себеби алар өз жолдон түшө албайт, алар үстүдө турат да карьерден. Ошол себептен бир погрузчик бар экен, аны жөнөтүп, и жана бир 7-8 адамда иштөөчүнү бар болушунча погрузчик менен кошо жөнөтүп, алар жардам берип атышат азыркы чейин. Бирок абал менен биз байланышканда уже жакшылап иш жүргүзүлүп атат, бирок уже абалы жакшыраак, эле эч кандай чыр чатак болгон жок дейт. Ош шаарында баңгизатка көз каранды 3700 адам бар. Мындай маалымат бүгүн Ошто маңзат көйгөйүнө арналган жыйында айтылды. Анда Кыргыз Республикасынын аппаратынан Бириккен Улуттар Уюмунун баңгизаттар жана кылмышка каршы күрөшүү башкармалыгынан ошондой эле коңшу мамлекеттердин өкүлдөрү катышышты. Жыйында баңгизаттардын мыйзамсыз сатууга каршы аракеттер программасы боюнча жана шаардык мэриянын иштери талкууланды. Мындан сырткары баңгизаттарды сатуунун натыйжасында жашоочуларга келтирилген зыянды азайтуу максатында мамлекеттик ишканалардын иштерин жакшыртуу боюнча маселелер талкууланды. Ош облусундагы айрым жергиликтүү жашоочулар баңгизаттардын жапайы түрүн өстүрүп пайдаланышууда. Бул тууралуу Ош шаарында өткөн баңгизатка каршы күрөшүү боюнча көчмө жыйында айтылды. Анда айтылгандай, баңгизаттарды пайдалануунун өсүшүнө эки фактор чоң таасир этет. Кыргыз Республикасынын баңги тырдаалы тышкы жана ички факторлордун таасирин астында калып калды. Тышкы факторлорда биз көрсөтмөкмүз Афганистандын жакын бизге жайгашкандыгы, ошондой эле мамлекеттик чек аралардын ачыктыгы. Ошондой эле мына ички факторлорда мына өзүңөр жакшы билесиздер, мына калкыбыздын кедей катмары бар, жумушсуздук, миграция, коррупция. Өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүндө болуп өткөн жыйында мамлекеттин баңгизаттарга каршы күрөшүү боюнча баяндама жасалды. Анда баңгизаттарга болгон талапты, аларды жарандарга сунуштоону, баңгизатты мыйзамсыз жүгүртүүнүн натыйжасына келген зыяндарды жана андан көз жумгандардын санын азайтуу айтылды. Айта кетчү нерсе, бул план ар кандай өлкөлөрдө натыйжалуу иштеп жаткан баңгизаттарга каршы программаларга жана системаларды уюштурууда ата мамлекеттик же болбосо эл аралык тажрыйбадагы турмушка ашып жаткан мамилелерге таянып түзүлгөн.
Баңгизаттарды ташуунун түндөк маршруту мамлекетибиздин түштүк аймактары аркылуу өткөнүнө байланыштуу. Бул жыйын Ош шаарында өтүп жатканын баңгизаттарга каршы күрөшүү кызматынын төрагасы Алымбай Султанов белгиледи. Маалыматтарга караганда Афганистанда өстүрүлүүчү баңгизаттар бир гана Кыргызстандын көйгөйлүү маселеси эмес, дүйнөлүк деңгээлдеги маселе. Ошондуктан коңшу мамлекеттер менен биргеликте иш алып баруу зарыл. Россия менен эки тараптуу, көп тараптуу биздин келишимдерибиз бар. Мамлекет деңгээлинде, өкмөт деңгээлинде, биздин службалар деңгээлинде, мына Федеральная служба по контролю наркотиков, ГСК менен 3-4 келишимдер бар. Казакстан биздин коллегалар менен тыгыз иштейбиз. Таджикистан менен эң биринчи, булар эң жана орусча айтканда передний крайда ушулар турат да. Биз ошолор менен тыгыз иштеп, биздин маршрут азыр кичине снижение болуп атат. Иштеп чыгарылган программанын негизинде баңгизаттарга каршы күрөшүү жана алдын алуу иштери күчөтүлгөн. Ага карата медицина кызматкерлерине, чек ара кызматтагыларга жана башка мамлекеттик мекемелердин өкүлдөрүнө түшүндүрүү иштери алып барылууда. Ошондой эле жаштарды спортко жана башка пайдалуу иштерге үндө спорттук комплекстерди көбөйтүү да каралган. Баңгизаттарды колдонуу менен алек болгон, колдонуудан жапа чегип аткан адамдардын көпчүлүгү Бишкек анан Ош шаарында жашашат да. Таласта дагы, көлдө дагы баягы жапайы кендирден баңгизатын жасап сатуу менен алек болуу көнүмүш адат болуп баратат. Маалымдалгандай, Ош облусунда жапайы баңгизатты өстүрүүчү жер аныкталган. Мындан сырткары Ош шаары боюнча наркология борборуна 1475 киши каттоого алынган. Алардын арасында 25 жаштан 35 жашка чейинки жарандар басымдуулук кылат. Бул маселе боюнча Ош шаардык мэриясы май айында баңгизатка каршы программасынын негизинде коллега өткөрүүнү пландап жатканы жөнүндө вице мэр Ильич Эргешев билдирди. Мажин Олукбек кызы Раана Эназарова, Айбек Беделбеков, Антымак. Чек араны мыйзамсыз өтүүгө аракет кылгандар кармалды. Бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматынан кабарлашты. 15 апрелде мамлекеттик чек аранын режимин бузгандыгы үчүн Баткен облусунда 2 жаран кармалган. Чек араны бузуучулар Тажикстандан Кыргызстанга өткөрүү бекетинен тышкары жерден өтүүгө аракет кылгандыгы үчүн колго түшкөн. Ушул эле күнү Кыргызстандын мамлекеттик чек ара кызматынын Чүй облусу боюнча башкармалыгынын кызматкерлери мамлекеттик чек араны бузгандыгы үчүн Кыргызстандан Казакстанга өтүп бара жаткан учурда Кыргызстандын 6 жаранын кармаган. Кармалган адамдардын жанында документтери болгон эмес. Алар кыргыз казак чек арасын өткөрүү бекетинен тышкары кесип өтүүгө аракет кылышкан деп маалымдашты ведомстводон. 400 000 сомдук зер буюмдарын уурдаган 21 жаштагы жаран кармалды. Бул факт боюнча бир ай аралыгында Жалабат шаардык ички иштер башкармалыгы тарабынан аталган кылмыштын бети ачылды. 15 марттан 16 мартка караган түнү Жалабат шаарынын борбордук базарында жайгашкан зер буюмдарын сатуучу дүкөнүнө уруу киргендиги боюнча кабарлангандан улам ыкчам иликтөө иштеринин жүрүшүндө кылмышка шектүү уурдаган зер буюмдарын Жалабат шаарындагы үйүнө коюп койгондугун айткан. Учурда жабырлануучуга зер буюмдары кайтарылып берилген. Бул факт боюнча Жалабат шаардык ички иштер башкармалыгы тарабынан Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 164 беренесинин негизинде кылмыш иши козголуп, тергөө иликтөө иштери жүрүп жатат. Өзгөндүн Салам Алек айылына чукул арада жаңы көпүрө куруу зарыл. Антпесе борбордук көчөнү кесип өткөнү тоодон түшкөн суу жөө жүргүнчүлөр менен автоунаага кооптуу жагдай жаратышы ыктымал. Бул тууралуу Салам Алек айыл өкмөтүнүн тургундары айтып чыгышты. Алардын билдиришинче дарыядагы суу толо келе турган болсо, аймактагы унаалар туруштук бере албай, транспорт кыймылына мүшүлүштүк жаралат. Буга кошо жөө адам өтүүчү убактылуу көпүрөдөн өтүүдө кыйындаган кыйынчылыктарга турат. Айрыкча мектеп окуучуларынын өмүрүнө кооптуу жагдай туудурат, дейт айыл тургундары. Теманы Асанбек Каракозуев улантат. Салам Алек айыл өкмөтүндөгү борбордук көчөсүн кесип өткөн суу жергиликтүү тургундарды бир топ жылдан бери түйшүккө салып келет. Кышкысын жылдайка айланса, жаз мезгилинде мынтип суунун агымы үзүлбөйт. Жашоочулардын билдиришинче, азыркы агып жаткан суунун көлөмү эң эле аз жана коопсуз. Жаан-чачын жааган учурда дарыяга көп суу келип, агымына керек болсо унаалар туруштук бере албай, транспорт кыймылына мүшкүлдүк жаралат. Балондон көбөт да, балонду көмөт. Кыйналабыз да,
Киналабыз. А дагымыз көйлек, дагы жамгыр жаганда өтөр болуп калат. Таш агып, кечирге эле болот да. Таш акканда эптеп эме алабыз да. Машина менен тигеде тартып өткөзүп калабыз. Бул дагы кире элеге дагы бутурлар киргенде таш агат берди. Бул учур айрыкча мектеп окуучулары үчүн коркунуч жаратат. Өтмөк аркылуу мектепке барган окуучулардын сабакка барып келишинен кооптонгон айрым ата-энелер суу көп келген учурда өздөрү алып барышат. Кээ бирлери чоң класстардын окуучуларына кошуп жөнөтүшөт экен. Антпесе балдары кулап түшүү коркунучу бар дешет. Ошо балдарды эрте менен жөнөткөндө кооптонобуз. Жамгыр жааган күндөрү жөнөткөндөн коркобуз. Себеби мына суу көбөйүп келет жамгыр жааганда. А бүгүн жамгыр жаабай кичине азыраак болуп турат да. Анда бир бала да өлгөн да бул жерденчи. Анан ошондон кийин коркобуз. Убактылуу көпүрө жаш балдар үчүн эле эмес, айрым учурда чоң адамдар үчүн да кооптуу. Эгер суу ташкындап келсе, ал утурумдук өтмөктү да жеп кетүү коркунучу бар. Мындан сырткары башка айылга же болбосо ооруканага балдары менен жөө бара турган эне өтө албай түйшөлөт. Колясканы бир адам көтөрүп өткөрүш керек да, өзүнчө жүрбөйт. Түз эле кыйналбай өтүп кете албайбыз да бул жерден. Таштак болгон үчүн таштар бар чоң, колеска баса албайт да бул жерден. Жүрбөй койду, азыр өткөрө албай баламды кайрадан колума алып анан мына жерде бир кишини чакырып өткөрдүрдүм да. Сөз болуп жаткан утурумдук көпүрө тургундардын суранычы менен өткөн жылы гана курулган. Ага чейин жөө адамдар сууну кечип өтүшчү экен. Союз маалында чоң чоң турбалар бар эле. Бул где то бир 2004-2005 жылга чейин ал жакшы эле турган. Бул суу бир 5 жылда бир 10 жылда бир каты кирет. Каты киргенде ошол турба толуп калып, ал турбаны алгандан кийин муну койгон. Ушул 2005 жылдан бери ушуну койгондон бери ушул көрүнүш да. Андан жергиликтүү тургундар көпүрө куруу боюнча текшерүү кызматтарга кайрылышкан. Жол транспорт министрлигине кайрылгандыктан айыл өкмөт казынасынын эсебинен курууга болбойт. Ошондуктан жергиликтүү бийлик башкасын сала албай жаткандарын билдирди. Бирок аймактагы көмүр кендери менен иш алып барып жаткан компаниялардын демөөрчүлүгү менен өтмөк курулушуна мындан 2 жыл мурун материалдар алынган. Биз кайрылдык. Өткөндө элдик жыйында да кайрылдык. Эми чечип берер деген үмүттө турабыз. Минтранстан кичине кыймылдашып ушул көпүрөнү мына 2.5 жыл болду плита турганына. Дагы 2 плита алып келишсе ошону менен бүтмөк. Эгерде биздин баланста болгондо биз өзүбүздүн бюджетибиз менен курмакпыз. Биздин баланста турбайт. Ал жака акча жумшай албайбыз. План боюнча курулушту райондогу ДЭП-5 ишканасы жүргүзүшү керек эле. Калган материалдарын жергиликтүү бийлик даярдап бериши зарыл. Ошол себептен курулуш иштери башталбай турат. Белгилей кетсек, ал жол аркылуу жүргөндөр Саламалик айылынын тургундары гана эмес, дагы 6 айылга барат. Ошондой эле Кара Шоро эс алуу жайына да ушул жол менен туристтер өтөт. Асанбек Каракозев, Назгүл Ахунова, Айбек Беделбеков, Антымак. Парламент башкы прокурордун 2014 жылга болгон отчетун канааттандырарлык деп тапты. Мындай чечим бүгүн Жогорку Кеңештин жалпы жыйынында кабыл алынды. Жыйындын жүрүшүндө Арнамыз фракциясынан депутат Турсунбай Бакер уулу Кыргызстан майда бажы биримдигине кирүү алдында тургандыгын айтып, ага киргенде кирген мамлекеттердин ортосунда прокуратура системасы боюнча жаңы структураларды киргизүүнү сунуштады. Анткени Кыргызстандан качып кеткен көпчүлүк экс-чиновниктер чет тилин билбегендиктен ошол бажы биримдигине мүчө мамлекеттерде жашынып жүрүшөт. Аларды азыркы күнгө чейин кармай албай жатабыз. Сандыктан биримдикке киргенден кийин бул багытта ишти күчөтүп, ага мүчө мамлекеттер менен бирге иш алып баруу керек деди ал. Андан тышкары Бакир уулу башкы прокурор Индира Жолдубаевага Кыргызстанда атайын үндү текшерүүчү аппаратка муктаж экендигин айтты. Москвада Кыргызстандын миграция боюнча өкүлчүлүгү ачылат. Тийиштүү келишимге эмгек, миграция жана жаштар министри Айбек Азранкулов Москва шаарында өткөн КМШ мамлекеттеринин миграциялык органдарынын жетекчилер кеңешинин жыйынында кол койду. 14-15 апрель күндөрү министр Айбек Азранкулов Москва шаарында иш сапары менен барып, КМШ мамлекеттеринин миграциялык органдарынын жетекчилер кеңешинин жыйынына катышты. Ошондой эле Россиянын федералдык миграция кызматтарынын жетекчиси Константин Рамадоновский менен жолугушту. Жолугушууда Кыргызстандын ЭЭБге кошулуу алдында кыргызстандыктардын Россияга кирүү укуктарын кеңейтүү маселелери талкууланды. Ошондой эле министр кыргыз диаспоралардын өкүлдөрү менен жолугуп, Москва облусундагы бирдиктүү миграция борборлору менен таанышты.
Жалабат Ош шаарларын калыбына келтирүү жана өнүктүрүү боюнча мамлекеттик дирекцияга карата козголгон кылмыш иштер жанданаты. Бул тууралуу башкы прокурор Индира Жолдубаева бүгүн жогорку кеңештин жыйынында билдирди. Анын белгилешинче Ош жана Жалабат шаарларын калыбына келтирүү боюнча мамлекеттик дирекцияга байланыштуу 4 кылмыш иши козголгон. Алардын үчөсү айыпталуучулар аныкталбагандыктан убактылуу токтотулган, бирок кылмыштын составы жок болгонуна байланыштуу кыскарган. Маалыматка ылайык эсеп палатасынын мамлекеттик дирекцияга байланыштуу иликтөөсүнүн жыйынтыгы башкы прокуратурага өткөн айда келип түшкөн. Жогорку кеңештин токтомуна ылайык башкы көзөмөлү органы июн айында дирекциянын башында турган кызматкерлерге укуктук баасын бериши керек. Буга чейин депутаттык комиссия дирекциянын ишин текшерген. Анда дирекция өз ишинде бир катар финансылык мыйзам бузууларга жол берип, курулуш иштерин сапасыз жүргүзгөн деген тыянак чыгарган. Журналист Айырбек Орунбеков акталды. Бүгүн Бишкектеги 1 май райондук соту журналист Орунбековго байланыштуу ишти карады. Буга чейин адвокат Жыргал Бабаев бул иште кылмыштын элементи жок экендигин белгилеп, иште кылмыш ишти кыскартууну соттон өтүнгөн. Орунбековдун азаттыкка айтымында прокуратурадагы ушундай өтүнүч келген. Эки жагдайды эске алып, бүгүн сот кылмыш ишти кыскартуу чечимин чыгарды. Башкы прокуратура маалымат чекиткеже сайтынын негиздечүсү Дайырбек Орунбеков жалган маалымат таратты деп айыптап, былтыр кышында кылмыш ишин козгогон. Ага Жаңы Жүздөр гезитине Анара Юсупова аттуу жарандын журналисттин ишмердүүлүгүнө байланыштуу жазган макаласы негиз болгон. Алдыда дүйнөлүк жаңылыктар аны менен кесиптешим тааныштырат. Эл аралык кызыл жарым ай коому Йемендин Мераб шаарындагы госпиталга дары дармектерин жеткире албай жатат. Уюмдун кызматкерлери чабуул болуп жаткан жерге гуманитардык жардам катары дарыларды жиберүүгө хуситтер тоскоолдук кылып жатканын билдиришти. Кызыл жарым ай коому согушкерлерге ок атууларды токтотуп туруусун суранышкан. Ошондой эле жабырлануучуларга медициналык жардам көрсөтүп, коопсуз жайга көчүрүп алуу үчүн кезектеги кайрылуусун билдиришти. Орусиянын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин учагы Хакасиядагы өрттөн жабыркаган 4 кишини борборго алып келди. Алар жекшемби күнү башталган жалындан оор күйүк жарат алып, Красноярск шаарындагы ооруканага жеткирилген эле. Акыркы маалыматтарга ылайык, кырсыктан улам 5000ге жакын адам турак жайсыз калып, 30га жакын киши каза болгон. Учурда иликтөө иштери жүргүзүлүп жатат. 15 апрель күнү Ирактын Анбар провинциясындагы 3 айылды Ислам мамлекети тобунун согушкерлери басып алышты. Алар жергиликтүү полиция мекемесин жардырып жиберишкен. Учурда аймактык администрациясынан 2 чакырым аралыкта согушкерлер менен салгылашуу уланууда. Бул боюнча Ирактын премьер-министри АКШ бийлигинен аскерий жардам сурап кайрылуу жасады. Канар аралында Орусиянын жүк ташуучу кемеси кыйроого учурады. Анда белгисиз себептерден улам өрт чыгып сууга чөгө баштаган. Кеме кыйраган жерде суу бетинен күйүүчү майдын калдыктары табылган. Жергиликтүү бийликтин айтуусунда кырсыктан айланага эч кандай зыян келтирилбегени маалым болду. Ошондой эле жабыркаган кишилер тууралуу да кабарланган жок. Кытайдын Пекин шаарын кум аралашкан куюун каптады. 13 жыл аралыгында кайра кайталанган бороон шаар жашоочуларына бир топ кыйындыктарды жаратып, ири ишканалардын иштөөсүн басаңдатты. Кытай бийлигинин билдирүүсүндө өлкөдө мындай көрүнүш 2002 жылы да катталган эле. Учурда шаардагы айрым жолдор жабылып, аба каттамдары да токтотулду. Валюта базарында доллардын сомго карата курсу кескин төмөндөдү. Эгерде 8 апрелде акча алмаштыруучу жайларда долларды 63 сом 90 тыйындан сатып алышкан болсо, бүгүн чет элдик валютаны 62 сом 70 тыйынга сатып алууга болот. Мындай жол менен Американын валютасы өзүнүн позициясын 1,2% жоготуп, сомго карата 1,9% төмөндөгөн. Доллардын курсунун төмөндөшү Россиянын валютасынын, тактап айтканда, рубльдин өзүн чыңдап жатышына байланыштуу. Рубль долларга карата 2015 жылдын 1 кварталында 4,4% өзүнүн наркын көтөргөн. Сиздер соңку сааттарга алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Ушул жана башка маалыматтар биздин сайтта да жайгаштырылат. Ал үчүн ынтымак чекит кеже сайтына баш багууга чакырам.
Мен сиздер менен коштошом, алдыда эртеңки күнгө алынган аба ырайы жана спорт жаңылыктары менен кесиптешим Эламан Жылмартов тааныштырат. Апрелге карата аба ырайы менен таанышып алыңыздар. Түнкүсүн айрым жерлерде жаан, тоолуу райондордо кар жаашы күтүлөт. Абанын температурасы Баткен областында түнкүсүн 3-8 градус, күндүз 16-21 градуска чейин жылуу болот. Ош облусунда түнкүсүн 4-9, күндүз 18-23 градуска чейин жылуу болот. Ошондой эле аба ырайы Жалал Абадда да күтүлөт, түнкүсүн 4-9, күндүз 18-23 градуска чейин ысык болот. Нарын областында түнкүсүн -2 градус сууктан 3 градуска чейин жылыса, күндүз 10-15 градус ысыйт. Талас өрөөндө түнкүсүн 5 градус, күндүз 15 градустан 20 градуска чейин жылуу болушу күтүлөт. Ысык Көл областында түнкүсүн 1-6 градус, күндүз 7 градустан 12 градуска чейин жылуу болушу күтүлөт. Чүй өрөөндө түнкүсүн 2-7, күндүз 16 градустан 21 градуска чейин көтөрүлөт. Борбор калалы Бишкек шаарында түнкүсүн жаан жайт, абанын температурасы түнкүсүн 4-6 градус, күндүз 18 градустан 20 градуска чейин жылуу болот. Ал эми Ош шаарында жаан чачын күтүлбөйт. Абанын температурасы түнкүсүн 6-8 градус, күндүз 20 градустан 22 градуска чейин жылуу болушу күтүлөт.